Туруңуздар, көңүл буруңуздар, урматтуу Алма Ата шаарынын калкы жана меймандары! 30-мартта тарых жана маданият жылына карата, Жусуп Баласагындын 1000 жылдыгына карата жана Токтогул Сатылганов атындагы Кыргыз улуттук филармониясынын 80 жылдыгына карата Мухтар Ауезов атындагы Казак мамлекеттик академиялык драма театрында Токтогул Сатылганов атындагы Кыргыз улуттук филармониясынын «Өнөр ыйык өткөндөрдүн мурасы, филармония таланттардын уясы» аттуу чоң концерттик программасын тартууламакчы. Концертке Карамолдо Орозов атындагы академиялык эл аспаптар оркестри, Чанагыз Исабаев атындагы Камбаркан фольклордук этнографиялык ансамбли, Нурдин Түгөлов атындагы мамлекеттик Ак марал би ансамбли, Эстебес Турсуналиев атындагы эл ырчысы Эстебес фольклордук тобу, Алымкул Үсөнбаев атындагы мамлекеттик эл шайырлар фольклордук тобу, Тумар арт кыл кыякчылар тобу жана ошондой эле Советтер Союзунун эл артисти Самара Токтакунова, Кыргыз Республикасынын эл артисттери Анарбек Ибраев, Саламат Садыкова, Нуржамал Табалдиева, Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисттери Майрам Дүйшөкеева, Бакыт Шакенов, Чырмаш Төрөбеков, ошондой эле филармониянын эл сүйгөн ырчы өнөрпоздору жана төкмө акындар Амантай Кутманалиев, Азамат Болгонбаев, Аалы Туткушевдор катышат. Концертти Кыргыз Республикасынын эл артисттери Гүлсүн Мамашева жана Кыргызбай Осмоновдор алып барышат. Концерт 18:30да башталат.